Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum dostlar. Bugün biz köz tiyu temasında kısqaça söz kılavuz. Köz tiyu degen bul çındık bı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köz tiyu bul aqiqat dep bizge qabar bergen. Demek köz tiyu degen aqiqat bolsa anda köz tiyen adamda qanday belgiler bolot degen sorular tuğuluşu mümkün. Kısqaça ayta ketsek, көз тиген адамда ушундай бир себепсиз оорулар пайда болот. Бир туруп башыңыз ооруп кетет, бир туруп жүрөгүңүз ооруйт, бир туруп бөйрөгүңүз ооруйт. Ал ооруп бир жерде турбастан улам адамдын денесинде жылып-жылып оорулар байкала берет. Андан тышкары адамда ушунчалык бир алсыздык пайда болот. Бир ишке, иш кылууга эч кандай чамаңыз жетпей калган абалга чейин алсыздык пайда болот, жалкоолук пайда болот. Андан тышкары адамдын ашказанында ушунчалык көп газ топтолот, ошол газдын топтолушунан адамга бир ыңгайсыздык жаратып, зыяндарга жеткизет. Эгерде ушул айтылган белгилердин кайсы бири сизде кездешкен болсо, анда бул көз тийүүнүн дабалаш жолу дем салдыруу аркылуу. Эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, өзүңүздөргө өзүңүз дем салыңыз. Эгерде өзүңүзгө өзүңүз дем сала албасаңыз, анда башка дем салуучу адамга кайрылып, өзүңүздүн ден соолугуңузду чыңдап алууга муктажсыз. Себеби бул азыркы айтылып өткөн маселелерге кайдыгер карай турган болсоңуз, анда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир хадисин сиздерге эстете кетейин. Көз тийүүнүн кесепетинен көпчүлүк адамдар өлүмгө дуушар болот деп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам кабар берген. Демек сиздерде мына ушул белгилер бар экен, бул маселеге такыр кайдыгер карабаңыздар. Аллах Таала баардыгыңызды көз тийүүдөн жаман оору сыркоолорун сактасын. Assalamu alaikum.